Азыр фитнанын доору, бузукулуктун доору, шайтандын азгыруусу күчөйгөн доор, дозокко даярданууга өтө күчөйүп аткан доор, Алланын каарына кала турган арам иштерге башоту менен кирип, өзүнүн акыйкатын унутуп калган, Жаратканды унутуп калган, өлүмдү унутуп калган, бейиш дозокту унутуп калган ушундай бир доордо, фитнанын доорунда Алла Таалам ошолордун арасынан тандап, тандап, тандап туруп, ушул жерге алып келип койгондугуна шүгүр кылыш керек. Шүгүр келтиришибиз керек. Адам баласы таатка дагы шүгүр, күнөөдөн сактанганга дагы шүгүр кылыш керек. Бир жакшы иш кылсаң, ага шүгүр кыл. Жаман, арам нерседен сактансаң, ага дагы шүгүр кыл. Жакшы ишке өзүнчө сооп берет, жаман иштен сактанганга Алла Таала өзүнчө сооп берет.